Ассаламу алейкум, дамыла, кандайсыз, жакшысызбы? Мына аксакал менен жолугуп калдык. Сизди угуп турат экен. Канча жыл болду? Бир жылга эми башталып атат, экинчи жылы дагы башталып атат. Канча жыл калайын деп атасыз дагы? Бурункуну бир жылдыгын өткөзүп кетип, көзүмдү операция кылдырып Бишкекте. Кайда? Келди, кайра келдим, дагы бир жылга алдым. Визалар ачылган, туура ошо менен дагы бир жыл, кудай Илим алганы келдиңиз, э? Э? Машалла. Сизге дагы салам айтып атам, Максат дамыла, мынакей. Ассаламу алейкум рахматуллах баракатуху. Сизди, устаз, көрөмүн деп, мындан мурун келгениңизде замыңыз менен сүйлөшүп, сиз Меккеге кете турган болгонуңузда сүйлөшпөй калганмын. Эми мына сизди бир небереңизби, ошо Инизи болом, инизи. Инилериңиз экен, бу менен сүйлөшүп, курсант болуп сүйлөшүп отурамын. Сизге тынчсыхат, ынтымак, себерликти берсин, илимиңиз зыязда болсун. Кылып биздерге дуба кылып туруңуз. Мен бир жыл ошол жерде дагы боломун. Машалла. Менин атым Мыргыяз Яхья уулу, Ысык Көлдөн боломун. Машалла. Караколдун өзүнөн. Машалла, Алла ыраазы болсун.